Алло. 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 Алло, салам алейкум. Алло. Алло. Нурлан. Алло. Алло. Нурлан, сен бе? О. А, мен Ахматов, начальник СВР. Вот он, талант пойдет. А. Нурлан, бияка келип кетпейсиң бе? Биз служат нарса жүргүзүп атабыз. Өзүмдүн кызматкерлериме жана Болот Ибрагимов YouTube'ка чыктаган боюнчачы. Ооба, ал деген мындай болгон. Ошо, ошону айтып берсең деп атам да, бир кандай болгондо. Я накажу всех, которые, блин, такие, если чыгарып туруп, мына ногонтип баягы милициянын баардыгын абройуна азыр. Келтирип атат да, бирден талант байке мындай да устаңыз. Мен азыр эрмек менен сүйлөштүм, конок байке менен сүйлөштүм. Ал жерде эрмектен мен оказывается жана эрмектин ништякнегинчи, талант байке. Ошону эрмектин ништякнеги мен ошону эрмектеп жүрүптүрмүн да мен анткени. Ошол жанагы өзбекке окшоп бала ошол тартып баштаганда мен конокбайке тарт дейт биринчичи. Биринчиге келдик, мен түшүндүрүп айттым, конокбайке ушундай болду ситуация, дезинфекция, наружный дезинфекция кылдык, спирт менен антисептик менен дедим да ошентсем ал жакта сокулуктун жана постунда жок болчу бизди сокулук жактан келатканда. Ана конокбайкеге чалды. Конокбайкеге чалганда, терден конокбайке ГИНдиге алып келгиле деди. Анан ошондо жанагы гаишникке эч энеңди атаңды деп эч ким менен урушкан жок. Хорошо, силердин жумушуңар деп. Жанагы Акбаров за рулемдин ордуна тиги гаишник отурду. Акбаров өзү алдыга отурду семеркага. Аркасында мен анан кийин берки Асанов Изап, анан кийин жанагы Нештатнигин отуруп койду. Ошону мен эрмек экенде жүргөнгөсөм, ошол өзбек балага окшош бала ошо тартып жүргөн, э? Ошол тарткан жана эмежени. Мен ошондон мен кол менен конокбайке эрмек деп айтып аткан угуп атасыз го, эрмек тартып. Мен ошол жанагы камуфляжчан менмин да, эрмек тартпай эле койчу десем конокбайке колуман итерип атпайбы. Биз добровольно мисал үчүн талант байке эч кандай балдарыңызды энеңди атаңды деген жокмун, куранга арнап деле айтты. Ооба, анан жерден ушундай болуп кетти, билбейм кандай болуп кетти, түшүнбөйм. Үйдө очередьте 20 жылдан бери квартира алып жүргөн. Уктум да. Эми жок дегенде мен жок дегенде эмнити айттым, өзүбүз рапорт жазып берейин дедим, начальник отделге айтты. Рапорт жазып берейин посольствону. Эге Нурлан, убактым болсо келип кетпейсиңби азыр? Мен жумуш деле кылам азыр. Бизге экөөбүз уже тапшырманы койду ушул боюнчачы азырчы. Талантбайкеслужебное расследование азыр жүргүзүп атабыз. Ошо видео боюнча ким тарткан и полностью накажу өзүмдүн кызматкерлеримдичи, которые они допустили мынаны кылгангачы. Талантбайке мен больницадамын да. Больницадамын да, больницада жатам да. Кайерде? Мен неврология, мынгу чуйский больницада неврология жатам. Если келсеңиз, ушул жерде деметтирейин, азыр мени бирден чыгарбайт да, пастелди жатам да деп. Все, даданда, мен сага чалам анда. Все, талантбайке. Өзү башында кандай болду ошондо? Башында мындай болгон, эң башында ситуацияны айтып берейинби? Жок, эме наркологияга кирген моментти айтып берсең. Биз киргенде гаишник менен жана нештатник менен биз үчөөбүз бир машинада семерка менен келдик. Аркабыздан бир машина келген. Оказывается, ошол машинада эрмек келиптир. Анан конокбайке өзү келди. Болду. Башка айырда бир гаишник, анан дагы бир формачан, оказывается, ошол формачан эрмек экен. Азыр мен сураштым. Анан конокбайке, анан биз үчөөбүз болду. Ошондо нештатник тартып атат да жана айырда. Мен ошондо тартпай эле кой дегенде а ким айтты ошо тарткыла деген? Конокбайке айткан. Видеодо записьте да угуп атасыз го, тарт деген ошол да бар. Ясно. Я мен да сен менен байланышам анда. Барам деп.